Так, бисмиллахи рахмани рахим. Так, бүгүн 21 ноябрь, күнгө пятница. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар, сиздердин назарыңыздарда Хунчи H5, H5. Москвада такси кылабыз. Бүгүн канча саатта канча зарабатывать этебиз, көргөзөм силерге. Сумканы ыргыттык. Тышыны бир-бир ачыйбыз дагы ишти баштайбыз. Я бисмилля. Багажды көрүңөр, полный да. Суу, пул, сумка. Муну карагыла. Кичине-кичине кар жагаптыр. Шык шык. Хоп, көрдүңөр. Машина тазалашты, көрдүңөр, үйөнүп алдыңарбы? Шык шык десеңер, таптаза болуп калат. Мынау мен жүктөгөн видеолор бар го. Экран карасаңыздар, экранды экранга коюп коем. 7 күндүк результат, без подписка 81,1%, подписка болбой эле көрөт экен. 18,9% подписчиктер көрөт экен. 81,1%. И это что за поддержка? 81% адамдар подписка болбой эле көрөт экен. Подписаться болуп коюңуздар, туугандар. 81%. Что за поддержка, что за народ деймби? Шап мындай колуңуздар тийгизип коюңуздар подписаться кнопкасыга. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Так, биз ишти баштадык. Мына, Кудай кааласа. Приоритет 82, саат 7ден 10 өттү. А, машинаники ham туура эле экен. 7ден 10 өттү. Линияга чыктык. Ырыскыбызды терип келейик бир. Где-то 20 миңди терип келсек, 20 миң ырыскым бар бекен? Мына көрөлүчү. 12 саат, 13 сааттын ичинде. Так, биздин почин 43 минутка 1711. Что-то таң атпай бер жок пробка го бу. 35 минут көргөзгөн. Ошондо 7 минут кечигип кетиппиз. Коэффициент бирок жанып атыр го, жанып атыр. Нахабиного заказ түштү го, Нахабиного. 37 минутка канча рубль болот эми? 37 минут Нахабино. Эме жактан. Вокзалдын алдында, мына Киевский вокзалдын алдында мынау гостиница. Биз даярбыз, эшикти ачабыз. Мынаны карагыла, мына такси. Постоянный точка ушул наркы бетинде болуп кала берет. Же болбосо мынау гостиница не деп койгон, ебись дейби, ошентке. Меники эми точка наркы бетте да, бирок берги бетиге өтүп, бирок гостиница жазылып турат. Ебись деп, анан точка наркы бетте эле токтоп калат. Бул бетиге ушундай алып, разворот алып келип туруп алдык. Эшикти кичине ачып турабыз. Так, клиентибиз мына. Келе жатып жолду изменить этип салма Мерседес. Водители бар экен да, лишний кара. Майбах. Изменить этип салды. 24 минутка 2041 рубль болду. Так, следующий заказ. 24 минутка 1832 рубль. Мынау экөөнү алып келип жатдым. Эки жаш. Бактылуу болгула. Сүйүшкөн эки жаш. Сиздер менен биз тобу болду деп коеюн. Так, кийинки заказ, 1 саат 6 минут жүрдүк. 3369 рубль. Совершаем 5 и отправим. Аэропорт Шереметьевого келип калдык биз. Кеттик эмес. Ана парковка бар аяктан. Бир кофе ичип албасак болбойт ай. Клиент отурду. Уйку келе баштайт, бир 10 мүнөттөн кийин уйку келе баштайт. А клиент түшүп кетиши менен уйку качып кетет. Уйкум ушундай автоматический жок. О, проводник келип атат. Так, Шереметьево очередь 1 саат, саат 10дон 7, 11ден 7 мүнөт өттү. Заработок 6448 рубль, получается 4 саатта 6448, саатына 1600дөн айлантат экен да. Где-то 1 саатта 1600 шырык болуп атат экен да. Так, көрдүңөр. О, мен көрсөңөр, адам толу. Тез татым. Так, тез татымга кирип, чайды ичип чыктык. Бир манты алсаң, бир черный кофе либо чай бекер кошуп берет экен. 350 сом болду, нормально. Ары кара, китайский как М8. Ушуларды көрсөң, тараканды көргөндөй болом да. Карасаңар, түсүнү мынау болсо биздин эшек. Бул биздин эшек. Битте мойкага 100 рубльге чайкап койдум, жакшыраак туруп турсун деп, чырайлуураак болуп. Черный эконом дейт да буларды. Так, очередь күткөнчө поддержкага бир арызданып коелук. Кечээ кайсы күнү, среда күнү бекен, 3397 рубльга 2,5 саат жүргөм. Жалоба жазып коелук, долго поездка депчи. Ошол күнү өзү промокод алгам менчи, мына, 500 рубль. А повторно ошол күнгө эки жолу опоздание болду да. Мунусу да жарым саат опозданияга 500 рубль бериптир заправкага. Анан кийинкиси 1,5 саат опоздание болду го. Жазганымда эме болот эле да, бербейт эле. В день один раз даем дейт да. Ошого мен эртеси күнү жазамын да. Мына ушинтип, долго поездка деп, долго поездка. Так, бирөө звонить этип атат, өчүрүп турайын. Долго поездка, номер заказа вот это. Так, отправим, күтөбүз. Так, поддержкадан смс келди, киребиз. Эмне дейт эми? Да, действительно дейби, жокпу? Мунусу да эми ошол 500 рублей на заправка дейт. Эмнеге ондойчу болуп атат? Промокод бербейби? Эмне кылайын эми? Лайкты басайынбы, пятерканы, или эмне десем? Жоктон көрө жогору, талашпайык. 500 рубль на заправку. Так, Шереметьеводон да заказ түштү. 1,5 саат дегенде 1 саат 40 мүнөт. Мына, 1 саат 40 мүнөт күттүм бул жердечи. Көбүрөөк кармап койду че то. Майли, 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 майли дейт го. Эми каяка барат экенбиз? Дальнийраак, эми крупныйраак заказ болуп калса жакшы. Минимум 3000 болсо жакшы болот эле. Алло, да, здравствуйте. Здравствуйте, вы же едете, да? У меня просто приложение, похоже, зависло, что вы стоите все 6 минут. Не, вот заезжаю уже, вот возле шлагбаума. Ага, все, я возле 120. Хорошо, все. Айнапот, Шереметьеводон келдик. 55 мүнөт жүрдүм, 3553 рубль. Платный дорога менен. Платный дорога 450 рубль төлөдүм. Тупо тууру. Бизде бар еще заказ. Еще заказ на место экен, ушул жерде сразу. Каяка барабыз? Хоп. Центрден наркы бетке өтүп 56 мүнөт го. Жол жүрөт экенбиз. Эй, совсем начар адамга туш келип калыпмын, карагыла. «Здравствуйте, вы не там стоите, на улице, назад сдайте», — дейт. Ну, кара смстерди. О, сүйлөнгөнүн карасаңар, э. Азыр отурду де, «Перезакажите» деп койдум. Мына. Күзгү эм грязный да, жакшы көрүнбөйт да, мынау. «Я опаздываю», — дейт. «Я с вами точно на адрес не доедем», — дедим. «Лучше вы перезакажите» деп түшүрүп чыгады мени эң. «Поддержкага жазам», — дейт. Жаза берсин, ой, гудок кылып алыптыр, э. «Куда вы?» — деп. Кирпичке айда деп атат арка мененчи. Односторонний дорога экен бул. Азыр 7 минут болгондо «Клиент не вышел» деп басып жөнөтүп берем. Ай. Вот тем более мына карасаңар, азыр пробка. «Я опаздываю», — дейт азыр, карагыла. Центрге түшсөң, дагы пробка болот. Мунун көрө азыр отменди басабыз. 20 секундтан кийин заказ отменен кылабыз. Так, даяр, отмен. Пассажир не вышел. Отменить. Все. Заказ отменен. Мен не ол? Буну азыр жеткирсең эм низкий оценка коет, жеткирбесең эм низкий оценка коет да. «У меня нет времени», — дейт. Сразу мен дагы айттым: «У меня тоже нет времени, выходите тогда», — дедим. Туура эле кыппынбы? Мен не тентекпи да мен эң урайын. Анча нервимди жеп койду кыздарак. Муну карагыла, 600, 600, 599 рубльин алып койду уже чи. Комиссия менен мага 431 сом калды. Нормально. Буга дагы нерв иштетет да эми бул. Бул адам менен барбы, точно жетпейт элем да мен. Эй, чыкпай зато эме лицосун көрсөңөр, ойбой. Лицосуну. Күзгүдөн эле мынтип карап кой, лицосу вай, ушундайча адамдар хам болот да. Майли, болуп турат эми. Так. Биз ишибизди улантабыз. Бир саат жүрдүк. 2009 рубль. Бизде следующий заказ бар. Кийинки клиентке жеткичек бир музыка укпасак болбойт, что-то настроение өлдү. Анчадан бери мындайча конфликт болгон эмес эле. Будто баласыга бакыргандай бакырат го. Баары эле жакшы болгонсуң, бирок документтен бир аз жүдөдүм. Эстесем, өмүр өткөнүн, абал жок, ооруйт жүрөгүм. Документ баарын жүдөттү, эзип жүрөттү, а мен ачыгып акыры айласын көптөн түгөттү. Кайрадан деди башталды, көчөгө чыксам. Кийинки заказ 10 минутка 906 рубль. Готов. Пятерка. Отправим. Еще следующий заказ бар бизде. 2 минут. Подача 2 минут. Кеттик анда. Так, 15 минутка 1267 рубль. Опа. Отправить. О, мына кызды таштап койдум. Курсан. Ушундай жүрүш керек да, курсан жүрүш керек да. Тултуйбай. Так, долго поездка түштү, долго. Эшигин оозудан эшикти ачып койдум. Нормально эле мамиле кылса, нормально ташыйбыз да биз дагы эми. Дагы кандай болуш керек экен дейм. Эшикти ачып мына. Так, пассажир чалып атат. Эмне болду экен? Алло. Алло, я не могу вас найти. У вас Вы где стоите? Это у вас же второй подъезд, да, указано? Нет, там подъездов никаких нет. Малая Пироговская, 16, кафе Линкфорд. А, я, У таблички Малая Пироговская, 16, стою. Я сейчас вот У таблички. Во двор заехал, сейчас выйду тогда обратно. Да, вот вы к кафе Линкфорд подъезжаете, я стою у входа в кафе. Хорошо, кафе Лин. Одно место свободное. Хорошо, Кафе Линкфорд. Прямо Всё. у таблички хорошо, понял. Пироговская, 16. Хорошо, все, понял. Так, следующий заказ. 1 саат 52 минут жүрдүк. 3625 рубль. Кечигип келдик. Буга поддержкага жазбайбыз. Эртеге жазабыз, эртеге. Бүгүнгө алып койдук уже. Эми эртең жазабыз да эми буга. Долго поездка деп. Күнүгө 500 рубль алтам да. Заправкагачы. Карагыла, поддержка өзү жазып берет. От поддержка смс келиптир. Эмне дейт эми? Приоритет берип койгонбу дейм да. А, на 3 часа поездка без комиссия. Отлично. Ушинтиш керек эле да өзүчү. 3 саатка промокод берипти. Зор, зор. Так. Саат 6 болуп атат. 9 заказ кылдым. 15 407 рубль болуптур. 11 саатта 15 407 рубль. Так, биздин следующий заказ 45 минутка 2999 рубль. Yes. Так, ровно 12 саат болду. 7ден 18 минут өттү, 10 минут өтүп кетиптир. 10 заказ кылдым. 18 797 рубль. Вот өзүңүздөр көргөндөй 10 заказ. 12 саат жүрдүк. Так, биз домойду басып койдук. Заказ берсе берсин, бербесе жок, ушундай эле кетемин. Лайк, подписканы унутпайбыз. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Жараткан өмүрүңүздөргө береке берсин.